Ассаламу алейкум, урматтуу биздин YouTube көрүүчүлөр, Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы, кандайсыздар? Сиздерге адаттагыдай Ноокат шаарындагы валюта курс бааларын тааныштырабыз. Бүгүн 2023 жылдын 18-июль күнү болуп калды, апта күнгө, аптанын экинчи күнү. Буюрса, сиздерге алдыда ошол курстарды тааныштырайлы, рубльдин абалы кандай болду. Анан дагы каналга катталганды унутпаңыздар. Эң башкысы, ушул чыгарылышыбызга лайктан басабыз. Байчүм банктагы валюта курс баалары: бул жерде сатып алуу доллар 87,60, евро 98,50, рубль болсо 0,962. 1000 рублиңиздер 962 сом болуп турган кези. Анан дагы, туугандар, мына ушул астыдагы номерлер аркылуу Нуржамал деген эжеден арзан билеттерди алсаңыздар болот. Россиядан Кыргызстанга, Кыргызстандан Россияга, Кыргызстандын ичинде дагы Ош, Бишкек, Бишкек, Ош, Ош, Ысык Көл, Ысык Көл, Ош багыттары бар. Эми болсо бул жактан коммерциялык Кыргызстан банктагы валюта курс бааларын көрсөтөйүн. Бул жакта дагы рубль 0,96, евро 98,50, доллар 87,70. Эми болсо Дос Кредо банкты көрсөтөйүн. Дос Кредо банкта курстар кандай болуп кетти? Сатып алуу бул жерде доллар 87,80, евро 98,40, рубль болсо 0,96 бул жакта. Туугандар, колдоо иретинде каналга катталганды унутпайбыз. Катталып көрсөңүздөр, буюрса, бизге колдоо болот. Обменниктерди көрсөтөйүн, акча алмаштыруучу жер. Сатып алуу бул жакта доллар 87,80, рубль 0,96, казак тенге 17 тыйын, узбек сум адаттагыдай 0дөн 75 тыйын болуп турат. Азия банкты көрсөтөйүн эми мен сиздерге. Азия банкта доллар 87,80, евро 98,60, рубль болсо 0,96 бул жакта дагы. Бүгүнкү Ноокат шаарындагы түшкү валюта курс баалары мына ушундай болду.